Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги мыкты дастанчы сынагын жарыялайт. Ведомстводан билдиришкендей, сынак дастанчылыкты аркалаган өнөр ээлерин камкордукка алуу, улуу өнөрдү өнүктүрүү, мыктыларын кеңири коомчулукка таанытуу жана аларга чыгармачылык жактан дем берүү максатында дүйнө элдеринин эпостарынын 7 фестивалынын алкагында дастан айтуучулар арасында жарыяланат. Маданият министрлиги тарабынан атайын калыстар тобу түзүлүп, мелдештин шарттарына жана талаптарына таянуу менен жеңүүчүлөр аныкталат. Сынакка 15 жаштан 35 жашка чейинки дастанчылар катыша алат. Катышуучулар билдирме анкетасын 29 апрелге чейин Бишкек шаарындагы министрликке тапшырышы зарыл. Мөөнөтүнүн кечиккен документтери кабыл алынбайт. Сынак жыл 2023 жылдын 17-20 май күндөрү Ош шаарынын Борбордук аянтында өтөт жана катышууга кеткен чыгымдар катышуучулардын өз эсебинен каржыланат. Сынак 3 айлампа менен өтөт. Биринчи айлампада өнөрпоздор көлөмдүү ашыктык арман ырларынын бирди аткаруусу шарт, экинчи айлампада терме сенат, айтыштар казалдардан бирди жана бир дастандан аткаруусу шарт. Ал эми 3 айлампада биринчи, экинчи, үчүнчү орун үчүн таймашта бир дастандан аткаруусу шарт. Талаш тартыш жаралган учурда калыстар орун тактоо үчүн дагы бир айлампа өткөрүүгө укугу бар.